Мен Сатылганов Сары деген болом. Жашым 89. Мына ден соолугум жакшы. Өзүм дайыма охотко, жөө басканды жакшы көрчүмүн. Мына жөө баскан жакшы болот ден соолукка. Кушту армияга барганда эле, 4 жыл армияда жүрдүм, ошондо гана салган жокмун. Атам 13 жашымдан тартып куш салдырып көндүргөн, ээрчитип алчу мени. Атам мүлүшкөр, мергенчи болчу да. Анан ал көзүм жакшы көрөт, жүрү деп ээрчитип алчу. Алтын Чач деген болчу, Шабыркүл деген эки кемпири бар болчу. Алар дагы ошо 89дарга барып кайтыш болду. Бүркүттү бир да өксүткөн жокмун. Ой, анда жол жок, машина менен көчпөйбүз, өгүз менен көчөбүз. Өгүздүн үстүнө бөлөп коебуз, ошо тагып коебуз, болду, жүрө берет. Анан баягы эс алганда чечип отургузуп коебуз, таранып, а дагы билет. Ай, бүркүттүн баары эле жакшы болбойт, көп жамандары бар. Мен жаңкы жана сүрөтүн көрсөтпөдүмбү, ошол жараган бүркүт болчу. Канчачар деген бүркүт болчу. Куйругунун агында эмеси мындай кан тамгандай точка точка эмеси бар болчу. Ал бүркүттүн баарын эле салбайт, апапакай эле боюнча турат. Анан ошондой бүркүттү салып жүрдүм. Ай, жапай кезинде көп эмелерге салба, күчүн кетирбейт. Алар өлчөп өлчөп эле жаңкы эмелерин жейт. Анан көп жашайт алар. Энеси топтошуп тура калат, ошонун төрт аягына кирип, булактары, тиги козулары жашынып калат. Анан тийбейт бүркүт. Анан бириндеп качып калса, алып кетет, көтөрүп кетет. Ал 4 жыл гана армияда жүрдүм Украинада, ошондо гана салган жокмун. Же болбосо жаңкы бүркүтүм өлүп калды, андан кийин бөлөк бүркүт салдым. Мурун, андан мурун да бөлөк бүркүт салып жүргөм. Анан жамандары колго тийип калат да, ал белгилүү болот, бутуна белги салат буларына. Жакшылары куйругуна салат, бул төш жүндөрүнө салат. Бул ителги, бул ителги болгондо да жараган ителги эме. Бул канаттуунун боксору тээп, көзүн чыгара тээп туруп анан алат, башын былчырата тебет. Кандай эметет, билбейм. Ошо кээ бири ак көңүл болот, кээ бири кара милтес болот. Көптө тапка кирет ал. А кээ бири ак көңүлдөрү бат эле саа үйүрүп алып, сен берген жемди жейт. А кээси такыр 4-5 күнү жебей коет. Анан мындай талаага байлап коюп, өзү көрүнбөй турсаң, анан жейт. Мына көрдүңбү, мына силкинип атат. Бул такыр тынч тура албайт. Бул жараган ителги. Атам Кара Шумкар дегенди салып жүрүптүр. Анан ал үйдөн чыкканда эле боосун чечип алып эле ээрчитип жүрчү экен. Сенден коян калса, сеники тебет, тубурап калганда сен байланып алчу экенсиң, ал келип алчу эмес экен. Анан кечинде чарчаганда, анда там жок да, боз үйгө түндүккө конуп туруп эле үйгө кирип отуруп алчу экен. Кара Шумкарды салып жүрдү атам. Анан ал жанагы шумкардын ак шумкар дегени бар, кара шумкары бар, күйкө шумкар, кара бүлө, каса шумкар деп коет. Жок, эми кара бүлө дегенди, могу куйруктун баары чаары жок болот да, жаңкы эле бычак күрчүткөн бүлөдөй болот, ошону кара бүлө деп коет. Я муз мурут дегени могу башында муруттары. Кар туугак болуп калат да, ошондо апапакай болот, ошондон тааныйт. Ышкынчы деген бүркүт болот, жалаң чөп жейт, ышкынды жейт, ат кулак, жалбырактарды жейт. Анан мал сал өлүп калса, ошонун тарпын жейт. Ал баары эле кыран болбойт. Мына көрчү, мына чийип атат. Канаттуунун эң падышасын туйгун деп коет. Туйгун бирди кармадым мына ушул жерден. Ал алып келерим менен бир кой союп, абышкаларды, элди чакырып, түнөө өткөрүп, анан көшөгө тартып коюп, аны көрсөтпөйт көрүнгөн кишиге. Үч уруудан үч кишиге гана көрсөтөт. Анан жаныма байлап койчу, бир мөңкүчү эмес. Мына асылдыгын кара. Анан коёнго салдым бир жолу. Момундай келип серпкенде тетиги тамга дейре сүрүп барып, анан отура калчу. Анан ал кекиликке салсаң, кекилик уча албайт, коркуп мынтип эле жакшы уча албай калат. Кыргоол дагы. Ай, биздин ата бабабыз илгертен бери эле салган да. Мына Манас ата да салган ак шумкарды, уулу Себетей да салган, баары эле салган да. Анан илгерки болуш байлар үйүнө жакшы бүркүт, жакшы кушту байлап койчу да, өзүнчө боз үй тиктирип. Анан салса салып, салбаса иши кылып үйдө туруш керек да. Анан могу Кочкор жактан, уулум, Казы деген болуш бар экен. Анан атасы өлүп, эртең атасын коем деген күнү кар жаап калыптыр. Анан кой деп бүркүт салып кетип калыптыр бир жигитин ээрчитип. Канатам өлсө койлор, кан кайдан табылат деп. Кар эрип кете электи салайын деп. Көрдүңбү? Мына. Ал боз үй тиктирип коюп, а бир мүлүшкөрдү коюп, өзү аябагандай эме болуш экен да. Ал тамак бергенин ал өзү бербейт, жалаң жигити берет. Ай, уулум, атама могу тоңөрө көп эмелер, абышкалар келчү да. Анан боз үйдөбүз анда, там жок. Анан от жагып коюп, анан кеп салат, сүйлөшөт, сүйлөшөт, таң аткыча сүйлөшөт. Мына. Ой, айылга барып, эки жака чыгып, үйгө келгенде куштарың, бүркүттөрүң тамак жебей калса, үйгө кирбей туруп, аларга тамак берип туруп, анан өзүң ичесиң да. Мына. Ал бөлөк киши болсо, мына келип жесе жесин, жебесе тура берсин деп. Бул мүлүшкөрдүн аябаган эмелери көп, жакшы. Ой, тетиги тыштагы терезенин түбүндө эмеде байланып турчу. Томогосу менен. Бөлөк киши өтсө, унчукчу эмес. Мен өткөндө шаңшычу. Анан энем бар ал кезде. А, уулум келатат, бүркүтү шаңшып атат деп. А бөлөк андан мен үйгө киргенден антпайт. Анан кайра бөлөк киши келатса, жок, унчукпайт. Көзү бүтүн мындай могу томого деп коет да, муну менен бекилип турган эме. Жаңкы тирүү жандыкка салма дегени бул жакшы болбой атат. Бир аял чыкпадыбы? Уктуңар беле? Э? Түлкүгө, тирүү коён эмелерге салбагыла деп. Бирөө салганда тиги бүркүтү барып басып калса, барып алып ыйлаган тура ошол аял. Ана өлтүрүп атат деп. Ай, тиги Америкада. Машина менен чыгышат экен. Анан үлүшкерлери бирден эмени алып чыгып, байгени сайып коюп, анан өрдөк каз алдырышып, анан кимдики көп алса, байгени ошол алат экен. А тирүүгө салып эле өрдөк, каз кале. Анан биздики эми салбай калды. Ай, жаңкы аял үкүнүн түрү төрт эле экен: чоң үкү, куш үкү, анан бабырган эле экен. Анан жана жапалак деген жолго киши өтүп баратканда жата калып, анан кайра учуп, кайра жата калып ошентет. Ошол жапалак жок экен анда. Анан баягы мен айтып берсем, жаман сүйүнбөдү, болду меники, бүттү. А бирок кетемиз, бирди таап алдым. Эми баарынын сүрөтү бар экен, аракы эле жок экен.